Ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, мына ушул тору беш кашка сатылат. Бир буту агы бир аз кичинерээк экен, мына көрүнүп турат, үч буту. Азыр маалыматын алып беребиз, туугандар. Нуржигитке маалымат бериң тору боюнча. Маалымат: Абакандан келген дагы, Россиядан. 10 күн болду келгенине. Биринчи партиядан келген. Жашы бойдон 1 жаш. Жашы 1ге толдубу? Сентябрдын аягы туулган деген да. А, сентябрдын аягындабы? Азыр 1 жаштан өттү. Куйруктары мынакей, тармал бойдон турат го, көрдүңбү, жумшак куйруктары. Кулун куйруктары жазылбаптыр да эле. Жазылып элек. Тармалдары дагы эле турат. Туяктарынан деле карасаң болот, кичинекей. Кулдар билинип турат го, тумшуктарынан да кичинекей болду эле, башкача болуп карасаң. Бул тайда өтө кыйналган окшойт да, могу жерлери. Келгенде бул төрт буту шишип, сыйрылып кирилип келди да. Кыйналып калган экен, э. Бөлөк болгон экен да. Арка жактары. Азыр ошондо 1 жаштан эми өтүптүр да, 1 жашка толдубу, э? Өттү да. Кашказын карагыла, туугандар, арык экен бул делечи. Арык, арык. Жанагы жүдөп үстүндө Жүдөп келген эле. Үстүндө сыйрылган жерлерин караң. Бул торуңуздун баасы кандай? Баасы бул жеңил коюлат го, 120 000. 120 000. 120 000. Кемичи? Кем болот. Кеми жакшы элеби? Кем жакшы эле болот го. Кыргызстандын ичичи? Кыргызстан ичинде салып беребиз. Кыргызстандын ичинде салып берген мүмкүнчүлүк бар, э? Мүмкүнчүлүк бар. Азыр эмне көп, техника көп. Бастырып койчу, ушундай бияка бастырчы, басканда бир көрүп койгула. Мына, туугандар, буту колдору тазабы? Буту колдор таптаза, уже кайтып калды кичине, эми нагрузкадан шишит го, ушундай болуп келди эле да, тике тура бергенде. Азыр жайында. Жайында. Ичип жеши зор. Жегени жакшы, жемге көндү уже. Колго деле көнүп калыптыр, э. Байкуш. Страшный шишип. Катты кыйналып келген экен, э? Жок эле да, мына үстүлөрүнө кичине кичине тытылып тытылып. Мындай токтотсоң? Катты кыйналган экен байкуш, э, аркаларынан, куйруктарынан бери. Ооба, сыйрылган. Мынакей Могу жерлери. Үстүлөрү, э, жаныбар. Кабактын үстүндө дагы. Муну жакшылап кароо керек экен да жаныбарга, э, туяктар. Могу бир буту кичинерээк экен агы, э, үч буту агы жакшы экен. Дареги Ленинский, туугандар. Ленинский село, э, Аламүдүнгө карайт биягы, Аламүдүн району, село Ленинский. Бастыра бер.